Биздин кыргыздардын салган үйлөрүбүздүн баарынын негизги причинасы байланыштын жок болуп калганы болду да. Жер титирөө ар кандай болот да, мындай горизонталдык болот, анан вертикалдык да болуп кетиши мүмкүн да. Кээде жана эпицентр деп коебуз, баягы жердин алдынан чыккан гипоцентр, поверхностько чыкканда эпицентр болот. Ошол эпицентрдин үстүндө туруп калса, ошол баягы вертикалдыктагы серпилүү күчтүү болуп калышы мүмкүн да. Нуурадагы жер титирөөдө көбүнчө ошо жакын болуп калды дагы анан көтөрүлдү да, көтөрүлгөндө фундаменттин үстүндө үй турат. Стена фундаменттен көтөрүлүп кетти да бир аз. Ансыз келгенсип крыша аябай жеңил да. Крыша көп көтөрүлдү дагы, дубалдардын үстүнөн келип туруп крыша басып калды. Биз айтып атабыз, эми 8 балдык жер титирөөгө сынч үйлөр туруктуу боло алат. Арзан. Мисалы, жеке адам өзүнүн каражаты менен үй салам дей турган болсо, ага бирөө алып барып бербейт да, мисалы, туурабы? Анан бир машина, бир үйдүн расходун алып барган да кыйын да. Анын үчүн деген кеңешип алып, бир 5-10 киши биригип алып, үй салабыз, жүргүлө, ушундай материал алып келейин десе бир жөн, туурабы? Жана сыноодон өткөзгөндө дагы сынч үйлөр жакшы деп атабыз. Бирок ошол эле мезгилде агай бир тараптуу эле айтып атат дегенден алыс бололу. Колунан келсе темир бетон каркастарды кылып салса ал жакшы. Бирок биздики эми тоолуу шартта жайгашкандыгыбызга байланыштуу, ал жерге жана материалдарды жеткирүү маселеси кыйын болгондугуна байланыштуу, ошондой сынч колдо бар үйлөрдү салсак, жана жер титирөгөндө дагы талкаланганда да дубал бөлүкчөлөргө бөлүнүп майдаланып түшөт экен да, жана сынчтын зыяны келбейт да. Ал эми берки үйлөр, мисалы ошол эле лай топурактан салынган үйлөр күп этип общий түшүп калып атпайбы? Ал тигил болсо майдалан каркас калып калат. Дагы бир жакшы жагы, каркасты эсти жакшы салган болсо, каркасты кийин восстановить этип койсо болот. Жана түшүп калган ылайларды кайра эле аралаштырып, чылап, кайра чаптап койсо боло берет да. Илимий жумушумда, докторлук жумушумдун негизги өзөктөрүнүн бири ушулар. Анан ошондо мен ушул 4 үйгө классификация кылып, ошонун ар бирине талдоо берип, анан аягында анан кийин ушуга келип атабыз. Мына ушундай сынч үйлөр болуп атат. Бул жөн эле баягы орусча айтканда голословно эле айтып койгон нерсе эмес. Бул деген көп жылдык жыйынтыктардын нерсеси.